Айгерим Расул кызынын сиңдиси Аяна ырчылыкка аттанды. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Расул Маматкуловдун экинчи кызы Аяна Расул кызы ырчылыкка аттанды. Бул тууралуу ырчы Айгерим Расул кызы социалдык тармактагы жеке баракчасына жазып, бир тууганына ак жол каалаган. Эжени көрүп сиңдисөт демекчи, Аяна Расул кызы чыгармачылык жолго аттанды. Бүгүн Коомдук биринчи каналдын эфиринен биздин дуэтке күбө болосуздар. Ак жол сиңдим деп жазды Расул кызы. Анжелика жалгыз бой эне кайсы жашта болбосун турмуш куруп бактылуу болорун көрсөткүм келет. Кечээ 2-январда ырчы Анжелика сырдуу түгөйү Дубайда колун сураганы тууралуу жазып, акыры макул болгонун билдирген. Бул кабарды азыркы тапта калың эл кызуу кепке алып, өз ойлорун комментарийге жазып билдирип жатышат. Ал эми ырчы айым Instagram баракчасына кайрадан билдирүү калтырды. Анда ал ар бир адам бактылуу болууга татыктуу экенин жана ушул күнгө чейин айтылган ушактар алар бир гана ушактар, токулмалар экенин жазган. Эмнеден баштаарымды билбей турам. Бул менин жашоом. Чоң талкуу кылуунун кажети жок. Болгону балдары бар жалгыз бой эне кайсы жашта болбосун турмуш куруп бактылуу болорун көрсөткүм келет. 4 жылдан бери кыздарым менен жалгыз саякаттап жүрүп, эс алуучулардын 50% жалгыз бой энелер экенин көрдүм. Балдары менен ойнойт, күлөт, бирок сырдашкан, ишенген адамы болсо деп тилейт. Чымчыктын да уясынын бузулушун эч ким каалабайт. Ушул күнгө чейин айтылган ушактар, алар бир гана ушактар, токулмалар. Жаап шашырынып, туура эмес нерселерди Кудай алдында жасабай, таза кадамдарым менен келе жатам. Ар бирибиз бактылуу болууга татыктуубуз. Аракеттенели. Эң негизгиси тең-теңи менен болуп, жүрөк ээсин тапты, деп жазды Анжелика. Ошондой эле ырчы айым Instagram баракчасынын тарыкчасына аягы ушундай болорун билгенде сырдуу түгөйүнө мурун эле макулдугун билдире турганын жазган.